Билим или моку булагы билим өмүр чырагы. Мына ошол жаңыдан биздин жаштарыбызга жакшы бир жагын көрсөтүп билим берип келе жаткан биздин төрүбүздүн конокторду да бар. Алар менен тааныштырууга өтөлү. Биздин бүгүнкү конокторубуз Борбордук Азия университетинин маалыматтык технология бөлүмүнүн директору Шавхат Алихан жана дагы аны менен катар Борбордук Азия университетинин маданий мурастар жана гуманитардык илимдер бөлүмүнүн башчысы доцент Эльмира Көжүмкулова бизде конокто. Саламатсыздарбы, кандай келип алдыңыздар? Саламатсыздарбы, рахмат. Жакшы. Мандаңыздар менен. Деги эле алгачкы суроом болсун, бул теле көрүүчүлөргө да кызык болуп жатса керек. Борбордук Азия университети тууралуу маалымат бере кетсеңиз. Good morning. Welcome to our studio and we would appreciate if you can give a brief info about the university. First of all, thank you very much for inviting me on behalf of the University of Central Asia. I would like to thank the Channel 5. Биринчиден кутман таң. Бизди атайын эфириңизге чакырып, убакыт берип, университет жөнүндө маалымат берүүгө мүмкүнчүлүк бергениңиздерге абдан ыраазыбыз. University of Central Asia is a unique university. It is an international university. It's the only university in the world, as far as I know, which has been chartered from three countries, Kyrgyzstan, Tajikistan, and Kazakhstan. It is under an international treaty, which has been signed by the President of Kyrgyzstan, President of Tajikistan, President of Kazakhstan, and His Highness the Aga Khan. Борбордук Азия университети бул абдан өзгөчө окуу жайы болуп эсептелет. Бул университет 2000-чи жылы 3 мамлекеттин, тактап айтканда Кыргызстан, Тажикстан жана Казакстан мамлекеттеринин парламенттер тарабынан бекитилип, президенттери кол коюп, президенттер менен жана улуу урматтуу Ага Хан тарабынан кол коюлуп, Бириккен Улуттар Уюмунда катталган. And it's registered at the United Nations. Анан бул университет дүйнөдө эң бир жападан жалгыз университет болуп саналат да, себеби бир университет 3 кампус менен иштешет да. And also it's part of the ECAD Aga Khan Development Network, which is a global organization having 80,000 staffs working in 35 countries. So University of Central Asia is part of it. So that means that we have the access to all the expertise, the knowledge and the cooperations we are doing with different governments. All this expertise we have accessed through the Aga Khan Development Network. Кошумчалай кетсин нерсе, маанилүү маалымат бул Борбордук Азия университети Ага Хан өнүктүрүү тармагы деген дүйнөдөгү эң ири эл аралык уюмдардын бирине карайт. Бул уюмда жалпысынан 80 000 адам иштейт жана бул уюм дүйнөнүн 35 өлкөсүндө өз ишмердигин алып барат. Ошондуктан бул аябай тажрыйбалуу чоң эл аралык деңгээлде уюм болуп саналат. Мында иштеген эксперттер, адистер өз кесиптерин аябай мыкты билген инсандар болуп эсептелет. Өнүгүүгө багытталган уюм да. And University of Central Asia has three campuses. One is in Kyrgyzstan in Narin campus, one is in Tajikistan in Khorok campus, and then the third one is we are going to build in Kazakhstan in Tekeli. Университет өзүнүн кампустарын атайын ошо Орто Азиянын тоолуу аймактарына курган. Биздин кампустарыбыздын бири Кыргызстандагысы Нарын шаарында курулган. Экинчи кампусубуз Тажикстандын тоолуу автономиялуу Бадахшан облусунун Корок деген шаарында курулган. Ал эми үчүнчү кампусубуз Казакстандын Талдыкурган облусунун Текели деген шаарына келечекте курулмакчы. And each campus we have specialized courses. For example, in Kyrgyzstan we have special majors in computer science and media and communication. Мисалы үчүн бизде азырынча ар бир кампус өзүнчө бир кесипке, бир адиске адистештирилген да. Мисалы үчүн Нарында биз компьютер илимдери менен коммуникация жана медиа деген адистикти үйрөтөбүз. And in our Khorok campus in Tajikistan we have economics and earth and environmental engineering. Ал эми Корокто болсо экономика факультети менен жер жана айлана чөйрөнү изилдөө деген адистикти үйрөтөбүз. And another uniqueness is that our university is a residential university. That means our faculty, our students, they stay at the university so that we can do a complete nurturing of their growing from the academic side and then from the personality side of it also. Дагы бир университетибиздин өзгөчөлүгү биздин кампуста университеттин кампустарында мугалимдер дагы ошол кампуста жашашат, студенттер дагы жатаканада ошол кампуста жашашат да. Себеби ошол жерде толук кандуу студенттик жашоону башынан өткөрүшөт да. Also it's a world class institution.
institution. What I mean by world-class institution is that it's a building, it's a state-of-the-art building. Our faculty are world-class faculty. They come from North America, from Europe, from Australia, from all over the world, from top institutions. Our curriculum has been developed, co-developed with world-class institutions. For example, our curriculum of computer science is developed together with the University of Toronto. And our other curriculums are developed with the University of British Columbia, institutes in Australia, institutes in Stockholm, institutes in Russia. So all curriculums are developed, co-developed together with world-class institutions around the world. Да, бир өзгөчөлүгү университетибиздин, бул университеттин окутуу программасы, curriculum деп коет, дүйнөдөгү эң алдыңкы окуу жайлардын университеттердин окутуучулар, профессорлор тарабынан түзүлгөн да программасы. Биздин өнөктөштөрүбүз Түндүк Америкада, Европада, Австралияда, Россиядагы эң мыкты университеттер болуп саналат. Ошондуктан бизде эл аралык стандарттагы жогорку билимди биз ошо студенттерге тартуулайбыз. For example, I came here last year from Denmark, and I have studied in Sweden and other parts of the world. I think our university is comparable with any top universities in North America or Europe. The facilities, the faculty, the curriculum are almost on the same level as anything you get on these top universities in North America and Europe. Университет үстүн окутуучулук профессордук составыдагы абдан жогорку деңгээлде деп айта алабыз. Себеби биздин профессорлор, окутуучулар, мугалимдер чет өлкөдөн да келишет жана атап өткөн өлкөлөрдүн баарынан келет дагы. Ошондой эле өзүбүздүн жергиликтүү чет өлкөдөн билим алып келген илимдин докторлору дагы ошо кошо сабак беришет. Анан мисалы үчүн мен өзүм Даниядан келдим. Бул жерден ошо аябай ар тараптан билим алган, жогорку билимге ээ, өз ишин мыкты билген адис профессорлордон сабак алууга чоң жакшы мүмкүнчүлүк бар. And the overall purpose of the university is developing the mountain societies, because our universities are in the mountains which have been neglected. So the purpose of His Highness the Aga Khan's vision is to develop the mountain societies and to improve the quality of life in these regions. And wherever Aga Khan Development Network is working, the purpose is very simple, that improve the quality of life. Биздин эң негизги максатыбыз эмне үчүн мисалы үчүн университеттин кампустары тоолуу аймактарда жайгашканы? Биздин негизги миссиябыз ушул тоолуу аймакта жашаган элдердин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу, анын экономикасынын өнүгүшүнө салым кошуу болуп саналат да. Мына ошондой өзгөчө бир миссиянын алкагында биз иштерди алып барабыз. Ошону тоолуу аймактарды өнүктүрүүдө билим берүүнүн сапаты мааниси абдан чоң болуп эсептелет. Ошондуктан Ага Хан өнүктүрүү тармагындагы ушул дүйнөдөгү алып барып аткан иштердин көбү ушул жакырчылыкта, кыйынчылык шартта жашап аткан элдердин жашоо шартын жакшыртуу болуп эсептелет. Биз ошол маселени, көйгөйлөрдү ушул билим берүү аркылуу, ушул элдин, ошол жерде жашаган элдердин билим берүү деңгээлин көтөрүү аркылуу жаңгындай лидерлерди тарбиялап, анан өздөрү ушул элдин, коомчулуктун көйгөйлөрүн чечкенге салым кошсун деген максатта тоолуу аймактарга ачканбыз. I'm sorry, and for me very interesting, why you choose our country? Why you choose it? Yeah. I think it's a very, very good question. And as I mentioned, that Aga Khan Development Network is in 35 countries, so there are so many countries. So Aga Khan Development Network comes to places where the government desire to invite for the operations to improve the quality of life. For example, in Kyrgyzstan, University of Central Asia is the university, but then under Aga Khan Development Network, we have other institutions, for example, KICB Bank, First Microfinance Bank, and then many others. The purpose why we chose here is because the government wished that Aga Khan Development Network will work here to work with the government to help and improve the quality of life of this country. And the reason why University of Central Asia is here is because Narin is a wonderful place, but it's in the mountains, so we wanted to improve the mountain societies, and that's why our campuses are in the mountains in all three campuses, where the wish is that in the times to come, this would be a model towns in future, and then this will improve ultimately not only for the development of those towns, but also for the countries and also for the region.
Құтырайым бір? Сұрау бол, ұндай ол, не үшін біздің Қырғызстанды таңдадыңыздар деген шыл университетті құруға. Башында айты өткенде, Агахан өніктіру тармағы бұл ең чоң елералық ұйым болы есептілді дүниедегі. Анан бұл дүниеде 35-тен ашық өлкөді өз ішін алпарат. Әмін үшін Қырғызстанға келгенін себебі бұл Орта Азияның өкіметтеріменен башында қызметташып баштаған. Қырғыз өкіметі президент тарауынан атайын Агахан өніктіру тармағының өкілшілігі ашылып, ұшыл қошуға қызметташуға шақыру келгенде. Ошон натыйжасында кантип салымын кошалабыз силердин Агахан өнүктүрүү тармагынын дүйнө боюнча иш алып барууда аябай чоң тажрыйбаңар бай экен. Биздин өлкөгө кандай салым кошо аласыңар деген маселе көтөрүлгөндө биз ушул университетти ачуу планын максат кылганбыз. Мына ошол сүйлөшүү башында 2000-жылдары сүйлөшүү болуп өткөн кыргыз өкмөттөрүн парламенттери менен Казакстандын, Тажикстандын мына ошол сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында ушул университет келип курулган. Жана айтып өткөндөй тоолуу аймактардын социал-экономикалык абалын көтөрүү биздин негизги максатыбыз. Себеби аймактарды өнүктүрмөйүнчө мамлекетти жалпы өнүктүрүүгө мүмкүн эмес. Мына ушу биз өнүктүрүүнү ушу алыскы тоолуу аймактарда жашаган элдин жашоо деңгээлин билим аркылуу, билим берүү аркылуу көтөрүүгө биз бел байладык. Анан айтсаңыздар 2016-жылы университет ачылды деп айткандыңыз. Анан ушул күнгө чейин кандай жетишкендиктерди жетиштиңиздер жана кандай иш чаралар өттү? So that we heard that the University of Central Asia was launched in 1916 in Narin. So can you mention some of your key achievements since that time? Actually 2016 in Narin. And the key achievements are building a state-of-the-art university, attracting state-of-the-art world-class faculty to the Narin. It's a fully operational campus now. Our students, they are not only learning, our curriculum is based on the overall personality development. This means that in addition to academics of their specific subjects, they are also learn about the overall personality or the culture of Central Asia, about the cultural heritage of Central Asia. And in addition to that, because of our connections, because of our overall reputation globally, we have attracted international companies to give us the access towards knowledge. So our students not only have the possibility to learn our academics, but also we have access towards all the new technology trends. For example, in the IT sphere, artificial intelligence, data mining, blockchain, and all those new things, our students have access towards these international companies. So I think they have the possibility to not only learn the academics, but also learn the new technology trends, and then practice all those technology trends in the university. So the biggest achievement is to have the state-of-the-art international world-class institution there. In addition to that, we are working with the government for the development of Narin town. We are through a master plan in Narin. At the same time, we are working with the Kyrgyz government. For example, last year, together with the government, we arranged and organized digital transformation in Central Asia conference, which is the biggest technology conference in Kyrgyzstan, where we invited around over 25 international speakers. They came to Kyrgyzstan, brought their best practices, and our institutions are doing a lot of research work, which have been published in authentic journals. So it is a knowledge base where we can create. The university is purposed similar to any other top universities like Harvard, like Oxford, like Cambridge, that it will bring ideas, it will relate to the responses of the society, needs of the society, and then it will give the actually the ideas and new things where the society can build upon future. Кампусубуз 2016-жылдан бери ачылгандан баштап биз бир топ жакшы жетишкендиктерге ээ болдук. Биринчиден биз эл аралык стандарттагы мыкты бир кампусту куруп, ал жерде окуу корпусунда жатакана корпустарын куруп, студенттерди кабыл алып, мугалимдерди чет өлкөлөрдөн жергиликтүү борбор азиялыктардан тандап биз өзүбүз жакшы бир жаңы бир программалар менен өзгөчө инновациялык окутуу методдорун тартуулаган өзгөчө бир эл аралык стандарттагы программаны тартуулап студенттерди кабыл алып биз окуу жылын баштап алдык, ийгиликтүү баштап алдык десек болот. Бир гана Нарында эмес, Тажикстанда дагы. Анан жана айтып өткөндөй бул жерде студенттерибиз академиялык окуу менен гана элек болбостон Нарын шаарында туруп, Нарында туруп дүйнөнүн баардык булуң курчу менен байланышып
башалат. Ал системаны биз жанагы азыркы эң акыркы заманбап технологияларды биз кампуска алып келип, кампусту дүйнө жүзү менен туташтырганга жетиштик. Бул университетте жалаң эле окутуу менен алектенбестен, биздин мугалимдерибиз, профессорлорубуз, изилдөөчүлөрүбүз илим изилдөө менен да алектенет. Бизде 4 илим изилдөө институту бар, мисалы үчүн. Иши кылып биз университетти дүйнөдөгү эң алдыңкы Оксфорд, Кембридж сыяктуу эл аралык университеттер менен дагы келечекте салыштырсак болот деп ишенимиштүү айта алам. Жогору деле айтып кеттиңиздер, кечиресиң, унутуп калыптырмын. Эң жакынкы аралыкта биз жетишкен ийгиликтерибиздин бири, биз ошо былтыр күзүндө жанагы санариптик трансформация, Борбордук Азиядагы санариптик трансформация деген чоң эң эл аралык деңгээлде бир жыйын конференция уюштурдук. Университет биздин кызматташкан өнөктөштөрүбүз менен биргеликте ал жыйынга президент Сооронбай Жээнбеков өзү келип катышып, ачып ошо Кыргызстанды өнүктүрүүдө ошол былтыркы жылды санариптештирүү жылы деп жарыялабадыбы, ошонун алкагында ушундай чоң ири жыйын уюштурулуп, дүйнөнүн эң алдыңкы компанияларында, университеттеринде иштеген мыкты адистер, ушу санариптештирүү маалымат технологияларын мыкты билген адистер келип, эксперттер келип, өз тажрыйбалары, билимдери менен бөлүшүп, аябай жакшы бир өзүнүн үзүрүн, жемишин берди деп эсептейбиз. Ошондуктан биздин Борбордук Азия университети ушул маалымат технологияларынын эң акыркы үлгүлөрүн колдонууда, аны студенттерге, жаштарга үйрөтүүдө эң алдыңкы орунда болууну самайбыз. I think it's also important to mention that whatever I have talked so far is one school of University of Central Asia. We have other schools, for example, our School of Continuous Education, SPCE we call it. It has around 150,000 graduates now among all three countries. It is working from 2006. Our Aga Khan Humanities Program, which is also part of University of Central Asia, it has around 180,000 graduates in around different universities, schools, in improving the curriculum and then critical writing and different type of competencies they are developing. And our graduate school of development, we have a lot of research going on in the climate change, in the cultural heritage, in the Institute of Public Policy, on the economics. So University of Central Asia is actually not only based on the campuses. We are doing far more than the campuses. There are so many things happening. So it's based on bringing knowledge, bringing best practices, and sharing that knowledge for the development of the mountain societies in these countries. Биз 4 жылдык бакалавр программасынан сырткары университеттин андан башка дагы көп жылдан бери иштеп келе жаткан программалары ийгиликтүү иш ашып келатат. Мисалы үчүн жана айтып өткөн 4 илимий изилдөө институту бар. Анын бирөөсү тоолуу коомчулуктарды изилдөө институту, мамлекеттик башкаруу жана саясат деген өзүнчө илим изилдөө институту бар. Маданий мурастар жана гуманитардык илимдер деген өзүнчө бир чакан илим изилдөө бөлүмү иштейт. Мына ушул илим изилдөө иштеринде биз изилдөөчүлөр ушу бир илимий иштерди жасап, ушул кандай жөн эле илим изилдөөбөстөн ушул аймактагы тоолуу коомчулуктардын көйгөйлүү маселелерине ошолорду изилдеп, ошонун чечүү жолдорун сунушташат да. Мисалы үчүн университет эл аралык стандарттагы университет болгондон кийин ал жерде сөзсүз илимий изилдөө иштери жүрүш керек. Биз ошону абдан жогору маани беребиз. Ошондой эле профессионалдык жана үзгүлтүксүз билим берүү деген мектеби 2006 жылдан бери иштеп келет. Кыргызстанда, Тажикстанда, Казакстанда, Афганистанда мисалы үчүн ал ушул убакка чейин 100 000 ашык студенттерди кыска мөөнөттө курстарды берип, ошолорго бир кесиптин ээси болуп чыгууга бир кандайдыр бир жөндөмдөрдү үйрөтүүгө өз чоң салымдарын кошуп келатышат. Анан Ага Хан адам таануу деген бир программасы иштеп атат 2006 жылдан берди. Ал дагы ошо гуманитардык илимдерди кантип окутуунун негизинде адамдын жана сын пикирин, сын көз карашын өнүктүрүү, кантип гуманитардык илимдерди сабактарда окутуу менен студенттердин жанагы адабиятка, тилге, тарыхка болгон кызыгууларын кантип арттырсак болот, кантип жаңыча өңүттө аларга багыт берип, кантип ошо окуган нерсесин сын көз караш менен карап, анализдеп, кантип ошо билим
тилинди, шо өз турмуштарында пайдалана билет деген, шо окутуу атайын бир башка чыкмасы менен, Орто Азияда бир топ шо мамлекеттик, жана мамлекеттик эмес университеттердин мугалимдерине да тренингдерди өткөрүп келет, студенттер атайын ушул гуманитардык илимдер боюнча атайын кыска мөөнөттүү курстардан өтүшүп келет. Булар дагы ошо 80 миңден ашык студенттер менен иш алып барып, ошолор ушул окуу программаларынан өтүштү. Анан көрүүчүлөр да кызыгып калса керек, анан айтып койсоңуз 2020-жылкы абитуриенттер балким сиздердин окууңуз жайына тапшырам деген кандайдыр бир студенттер ооба кызыгып калды, анан ошол дарегиңиздерди айтып кетсеңиздер Бишкек шаарындагы. So I'm sure that people who are watching us would be interested to know, like students who would be graduating this year to apply for University of Central Asia. So if you can give me some information about the location, where they can go and apply, and where they can find additional information. Yeah. I think this is a very, very good question. I think this is an excellent opportunity for the parents and for the young students. If you want world-class education, then this university is on your doorsteps. So all this information is available on ucentralasia.org, ucentralasia.org. Also, we are having an event at Ololo House on Saturday, 1st of February, from 2 o'clock to 5 o'clock, where students, parents, teachers, they can come and then learn more about the university, about our faculty, about our courses. At the same time, on 16th of February, we are offering parents and students to visit our campus in Narin, so they can see what world class I am talking about. They can see and feel, they can meet the students, faculty, and then visit the campus. So all this information is available on our website on ucentralasia.org. So I highly encourage you to explore the possibility and then get this benefit of excellent education and quality education from this country. Эң жакшы суроо болду. Биз айткан маалыматтан сырткары да кошумча маалыматтарды биздин университеттин сайтынан алсаңыздар болот. Адреси ucentralasia.org. Ал жакта толук кантип тапшырат, каякка тапшырат, эмне документтер талап кылынат, анын баарын ошол сайттан алсаңыздар болот. Андан сырткары 1 февралда Ололо Art House менен биргеликте биз атайын саат 2-ден 5-ке чейин ата-энелер үчүн, студенттер үчүн ачык эшик деген атайын бир иш-чараны өткөрүп атабыз. Мына ошол күнү саат 2-ден 5-ке чейин Ололо Art House-ка келип, мындан да тереңирээк, кененирээк маалымат алып кетсеңиздер болот. Анан миң сөздөн бир көргөн артык дегендей, 16 февралда биз атайын Бишкектен ата-энелер үчүн, бизге тапшырууну каалаган студенттер үчүн, алардын ата-энелери үчүн атайын автобустарды уюштуруп, Бишкектен Нарынга эме уюштуруп атабыз да, трип деп болот да. Биздин кампусту өз көздөрү менен барып көрүшүп, жатаканаларын, окуу корпустарын, мугалимдер менен, ал жерде окуп аткан студенттер менен таанышып, сүйлөшүп, кандай экенин өз көздөрү менен барып көрүп, анан өздөрү чечим чыгарат деп ойлойбуз. Жана атам бир айтып аткан, биз эл аралык стандарттагы топ университетпиз деп айтып аткан сөздөрдүн баарын ошол жака барып күбө болуп, өз көздөрү менен көрүп, ынанып келишет деп ишенебиз. Ошого чакырабыз. Биздин убактыбыз дагы соңуна жетти. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде бүгүн коногубуз Борбордук Азия университетинин маалыматтык технология бөлүмүнүн директору Шахват Алихан жана Борбордук Азия университетинин маданий курастар жана гуманитардык илимдер бөлүмүнүн башчысы доцент Элмира Кожомкулова болду. Алдыда жагымдуу чыгарма, андан кийин да биздин төрүбүздө коногубуз бар.